Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Россиядан ушундай ала уйлар Жаңы-Алаяга келип түштү. Мады. Мады айыл аймагына келип түштү, туугандар. Мады 18. 18-чи деген айыл да бул жер, ака. Ушул жерден оптомго сатууга чыкты, туугандар. Бир жакшы акаларыбыздын уйлары, өздөрү түз алып келишет. Ака, качан алып келдиңиз? Канча баш келди, бир маалымат бербейсизби? Бул биринчи, азыр 10 чакты калды. Боздору бар, туугандары бар. Анан да анабысы жаңы тууду, бир 5 күн болду, 6 күн болду. Мына ала уй, э? Ошо жаңы тууду. Бул бул үчтү тууган уй. Үчтү тууган уй. Үчүнчү торпок ушул. Ака, кандай порода бул? Бул неме, черно-пестрый булар баары. Черно-пестрый. Россиядан келди да? Россиядан келди. Россиядан келди. Келген. Мына бооз окшойт. Бул боз, кудай кааласа, бир 20 күндүн аяк буягында тууйт, кудай кааласа. Тууйт. Мына ушунча жаңы ачма ушулар. Баардыгы тең кунажында. Экен да. Булар тууганына Канча 3 болду? айдай болуп калды булардын. Бул үчөө тең бир уйда эме атат. Булар эме берет ушинтип бирин бири. Неме кылбайт экен да, аябайт экен да. Аябайт. Букалар да барбы, ака? Жок, букаларын алып келбедик. Мына токолдору чоң уй экен, а? Ол голштин деген порода бул. Голштин токол экен да. Мыналар жаңы ачма уйлар. Биринчи Булар торпок экен да. үчөө тең биринчи балдары. Мына ол жаңы ачма. Торпоктор эркек окшойт. Торпоктору жок, экөө ургачы, бирөө эркек. Экөө ургач экен, мына эркек экен. Да, беркилерди бир көрсөтүп койбойлубу? Беркилери буякта. Сарайдан көргөзүп коелу. Мына, достор, ушул жерден келип оптом сүйлөшсөңүздөр болот. Ага, булардын немеси кандай? Сүт беримдүүлүгү? Сүт беримдүүлүгү бирөөнү, мына жаңы ачма кунажындар, анабысы 20, жаңы ачма 20 литрден сүт берип атты, анау ортоңкусу. Ортоңку мына. Мынабысы деле ошондой берип атты. Торпогу менен кошо берип атты. Ушу эмип неме кылып атканда, э? Эки эмчегин саап аттык, эки эмчеги 10 литрден берип атты да, эки эмчегин торпогу торпогу. берип атты. Ондо күчтүү берет экен ондо, э? Сүт Булар жаңы ачмалар да. Анауну, мынауну үчтү тууган. Жаңы тууган, үчтү тууган уйду ээси 30 литрге чейин тойсо берет деген. 30 литрге чейин. Биздин чөптөрдү жакшы жейби? Жакшы жейт. Азыр булар адаптация болуп көнүп бүттү. Көнүп бүттү, э? Азыр наркыларын тарталы дагы, анан кийин баасын оптом айтасыз, ака, э? Баасын эми ар кыл, ушуларды баасын келип тандай берет. Тандап, мисалы үчүн, мына үчтү тууганды канча деп коесуз? Үчтү тууганды 230 000 деп атам. 230 деп атасыз. Мына жаңы туугандардычы? Буларды деле ошо 230дан ушулар. Торпогу менен. Торпоктору менен. Кемин кылып бересиз да, туурабы? Азмаз, азмаздан коюп беребиз. Азмаздан коюп бересиз. Кара өзү тандап алат. Ал беркилерди көргөзөлүчү, ака. Мына, достор, бул жер, ака, өтө жыттанат экен да, а? Бул ферма ушундай жыттанат. Азыр ошондо жалпы канча баш бар, ака? Ушунда алалардан. Саттык, одон калганы ушул азыр 10 чакты талаада дагы бир үч башы бар. Келип тандап ала берет экен да, значит. Тандап ала берет. Булар Булар боозбу, кысырбы? Мына булар боозу бар, кечирээк боозу да, эми кече кийин чыккан. Анабысы биринчи турганы, бул кеч бир 3 айлык бооз. 3 айлык бооз. Анабысы кече кийин букадан качкан. Наркычы? Анысы жайлоодо жүрүп билбей калдык. Жайлоодо да жүрүштү да. Жайлоо жүрүп уже адаптация болуп калыптыр да булар, э? Ооба, жайлоодо да жүрдү. Эми ушул үчөөнү канчага баалап коесуз, Баган ака? Бул сарайдын ичиндегилерди, буларды Примерно баасын айтып кое бериңиз. Булар 106 торпокторун жайлоодо чоң торпоктор да булардыкы. Торпокторунан сырткары 160 000ден берем булар. 160 000ден бересиз. Болду. Мына, туугандар. Ушуну ушинтип бирин бири эме берет булар, жоош. Неме экен да, жоош. Аябай жоош, баары жоош. Мына бул, мисалы үчүн, мына бала, мына бул боозду карагын, жоош. Эмчектерин жөн эле карматат. Кармап Кармап койгун. Ушулар эки тиш, эки тиш, төрт тиштен кунажындар. Мына ушул эки тиш кунажын ушул. Ушундай жоош кунажындар. Эми булар ал жакта, эми бунун немелери ана машинада сабалган да туурабы? Ооба, бул жаңы ачма буларчы. Жаңы ачма. Жоош кунажындар ушулар. Сүттү кандай, майлуулугучу? Майлуулугу дагы жакшы бул. Черно-пестрыйлар майлуу болот, майлуулугу жакшы. Каймакты жакшы берет экен да. Голштиндер, о, наркы голштиндер сүтү наркынын. Булардын сүтү суюгураак болот. Суюгураак, майсызыраак экен да. Алар майсызыраак. Мына ушулар, мына улуйлардын, мына булардын. Булар сүтү майлуу болот. Майлуу болот. Болду, ака. Номерди экранга жазып коем, туугандар, байланышыңыздар.